Алтынчы Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катыша турган жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу жана коомдук тартипти сактоо максатында Бишкек Арена стадионуна алып кирүүгө тыюу салынган буюмдардын тизмеси белгиленди. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги белгиленген талаптар менен алдын ала таанышып, тыюу салынган буюмдарды өзүңүз менен кошо алып барбоону сунуштайт. Эл аралык иш чараларга байланыштуу милиция тарабынан коопсуздук чаралары күчөтүлдү. Көрүүчүлөргө тыюу салынган буюмдарды, анын ичинде курал жарак, пиротехника, айнек идиштер, тамеки жана электрондук тамекилерди алып кирүүгө тыюу салынат. Ошондой эле чоң көлөмдөгү баштыктарды, дрондорду, мегафондорду жана ышкырыктарды алып кирүүгө болбойт. Бул талаптар миңдеген көрүүчүлөрдүн коопсуздугун камсыз кылып, иш чаранын коопсуз өтүшүнө шарт түзөт. Көрүүчүлөрдөн текшерүү учурунда кызматкерлердин мыйзамдуу талаптарын аткарууну өтүнөбүз. Мындан тышкары, иш чаранын аймагында тамак аш, суусундуктары, насвай, сагыз, кесиптик фото жана видео камералары, ошондой эле музыкалык аспаптар дагы атайын уруксаты жок көрүүчүлөр тарабынан алып кирилбейт. Бычак жана башка сайып кесүүчү буюмдар, аэрозолдук жана газ баллондору жана башка адамдын өмүрүнө, ден соолугуна коркунуч жаратышы мүмкүн болгон буюмдарга дагы катуу тыюу салынат. Стадионго кирүүдө коюлган талаптардын негизги максаты — эл көп чогулган жерде коопсуздукту сактоо жана ар кандай күтүүсүз жагдайлардын алдын алуу. Коопсуздук эрежелерин сактоо менен бул маанилүү иш чаранын жакшы маанайда, тынч жана жогорку деңгээлде өтүшүнө баарыбыз салым кошо алабыз.